Ассалам алейкум, урматтуу Талас тургундары, мекендештер, Талас жарнама YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, бизнесмендер, ишкерлер. Мен сиздерге базардын жанынан, ушул Ломоносова көчө менен Советский көчөнүн бурчунан, күн батыш тарабынан өзүңүздөр көргөн 8,5 сотикте ушундай фундаменти, жер пайы куюлуп, арматуралары чыгып, ушундай үч кабаттуу үйлөр салына турган проектте курулган участок сатыкка чыгып жатат. Негизги проектисинде ошол ээси буну сатып алып, үч кабаттуу квартира салып, квартирага берем деген максатта мына ушул сиздер көргөн жер пайын куюп, фундаменттерин куйган экен. Бирок тилекке каршы, ою ишке ашпай калып, сатыкка чыгарып жатат, туугандар. Эгер сиздер ушундай базардын жанынан бизнеске ылайыктуу участок издеп жүргөн болсоңуздар, ушул участокты келип көрүңүздөр. Ошол эле кожоюндун максатын ишке ашырып, проектисинде үч кабаттуу квартира салсаңыздар дагы болот же болбосо башка багытта дагы иш кылам десеңиздер, бизнес кылам десеңиздер, бул жердин локациясы, местосы аябай ыңгайлуу жерде. Караңыздар, базарга чейин болгону 500 метр. Бул жерде дагы такта айтып коеюн, мынакей Ломоносова көчөсү, бул жерде Хамза мечити. Базарга жакын жерде, кандай иш кылам десеңиздер дагы, бул өтө ыңгайлуу жерде, 8,5 сотик угловой жерде. Туугандар, бул жерде водопровод келген, Советский көчөдө канализация ушул кезде кошула элек, бирок бул кошуналар сүйлөшүп, канализацияны кошобуз деген пландары бар экен. Кыскасы, канализацияга кошулганга мүмкүнчүлүк бар. Мына, туугандар, ишкерлер, бизнесмендер, ушундай бир бизнеске ылайыктуу участок издеп жүрсөңүздөр, ушул жерди келип көрүңүздөр. Баасын келишим ба деп жатат, варианттар бар деп жатат. Өзүңүздөрдүн кандай варианттарыңыздар болсо, төмөндөгү номерге чалып, кожоюну менен байланышып, соодалашып көрөсүздөр. Видеого лайк басып коюңуздар жана ошондой эле ушундай бизнеске ылайыктуу участок издеп жүргөндөр болсо дагы, досторуңуздарга, группаларга дагы бул видеону жөнөтүп койгонду унутпаңыздар.